Жаман эркекке бир жери мешать этет: сен өзүңдөн качып кутула албайсың. Бүгүн жашоом өзгөрүп кетет, Европага барсам, барып иштесем, өнүгүп кетсем, Америкага барсам, жашоом өзгөрүп кетет, аяка барсам, бияка барсам, же эртең, же бүрсү күнү, же понедельниктен баштап жашоом өзгөртөм дегендер бар да. Сен, урматтуу мекендешим, азыр дивандын үстүндө сонун семечканы чагып, видеону көрүп отурасыңбы, телевизор көрүп отурасыңбы, сен ошол башка жакта дагы ошол эле барганда болгону мотивациянын күчү менен бир ай, 2 ай аракет кылышың мүмкүн, кайра эле ошол темпке түшүп каласың. Сен түшүнүшүң керек бир нерсени: сен өзүңдөн качып эч качан кутула албайсың. Сен аяка кетип калам, бияка кетип калам деп өзүңдү өзгөртүп жиберишиңе, ошол жака ишенич байлап койбо. Бүгүн өзгөрүш үчүн эң жакшы учур, чак, убакыт мына бүгүн. Понедельник эмес, вторник эмес, ооба, жаңы жыл эмес. Бизде көбүнчө эмне? Бизде, кыргыздарда, көбүнчө понедельникти күтөт, анан жаңы жылды күтөт. Жаңы жылда, жылдын башында сонун тетрадьта планды түзөт, бир ай кылат, 2 ай кылат, болду, таштап кетет. Ийгиликтин жалгыз сыры эмне десеңиз, урматтуу мекендешим, бул бир нерсени кайра кайра кылууда.